КТРК Музыка телеканалында жаңы долбоор, музыкалык фристайл. Алдыңкы мүнөттөрдө мына ушул борбор калаабыздагы мекендештер менен биргеликте сонун оюн ойнойбуз. 1 мүнөттүн аралыгында биздин шартты аткарып, токтобой ырдап берсе, мына ушундай кереметтүү кыргызымдын оймо чиймелери түшүрүлгөн капчыкты ыйгарабыз. Анда эмесе биз баштадык, кеттик! Урматтуу көрөрманым, музыкалык фристайл. Эң алгачкы музыкалык меломанга жолуктук. Анда эмесе таанышып алалы. Саламатсызбы, атыңыз ким? Улан. Улан мырза, ырдаган жагабы? Бул учурга чейин ырдап жүрөсүзбү? Ырдап жүрөм, ооба. Анда бүгүнкү оюнда жеңет экенсиз да. Буюрса. Аракет кылалы. Анда эмесе биз болсо 1 мүнөттү баштайбыз, кеттик! Биз жүргөн айлуу түн кайда? О, достор, ушул күнү төрөлгөнмүн. Сары ойдун гана салкын ай тоосунан сагызган гана ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп. Дагы. Эки, эки. Мындай бар да: дөңдөгү үйдүн кызы, өзүңө келе берем. Башка? Болду го дейм. Башка, болуңуз. Саналуу мүнөттөр калды. Болуңуз, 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 секундда калды. Болуңуз, бир, эки. Бишкегимдин кечиндеги дискотека түнкү Бишкекте. Ардактуу көрөрманым, бул биздин алгачкы биринчи коногубуз. Аябай жакшы аракет кылдыңыз, 90 жана 9 пайызды аткарып бердиңиз. Ошол себептерден биз сизге мына ушундай кыргыздын оймо чиймеси, мына ушундай түшүрүлгөн белекти ыйгарабыз. Ар дайым бизди эстеп, Кийиз Группты эстеп жүрүңүз, музыкалык фристайл сынагы деп. Рахмат сиздерге дагы, ишиңиздерге ийгилик каалайм. А биз болсо жакшынакай жаш коногубуз жана эжекелерибиз менен биргеликте жолугуп калдык. Таанышып алалы алгач. Саламатсызбы, атыңыз ким? Нурзада. Кубанычтабыз. Сиздин атыңыз? Чын. Чыгармачылыкка, ырга жакынсыздарбы? Эми бир аз. Бир аз чымыным бар дейсизби, э? Жакшы. Анда эмесе сынактын баягы жобосун айттык сиздерге. 1 мүнөт убакыт берилет, токтобой ырдап беришиңиздер керек. Токтоп калсаңыздар, биз үчкө чейин санайбыз. Эгерде ыр таппай калсаңыздар, жеңилесиздер, а жеңген болсоңуздар, бизден атайын белектер бар. Келиштикпи? Анда биз Барчын айым менен оюнду баштайбыз, кеттик! Бар тарабым бир гана сен жыттанып, бажырайган көздөрүң, өткөн өмүр өкүнтөт. Башка? Эмне деген? Бир, 1,5. Эки. Унутуп калдым. 2,5. Унутуп калыптым. Чоң рахмат биз менен ойноп бергениңиз. Бирок тилекке каршы, акчыч, тилекке каршы, сиз толугу менен аткара алган жоксуз. Бирок ооба, баягы эми бизде негизи баарыбыз таланттуубуз, бирок катышып бергениңиз үчүн чоң рахмат сизге. Музыкалык фристайл. Негизи кыргыз эли ар дайым таланттуу, ырдай албайм дегени дагы ырдайт экен. Биз сейил бакта мына ушундай сулуу апаларыбызды, эжелерибизди жолуктуруп калдык. Алгач таанышып алалы. Атыңыз ким? Эльмира. Сиздики? Замира. Дамира. Оо, бир туугансыздарбы? Жакшы экен. Бир туугандардан анда бизге бир жакшы оюнга катышуу болсун. Кеттик анда эмесе, 1 мүнөт убакыт берилет, убакытты баштайбыз. Суу жаңыртып Ала Тоонун жылгасын. Өскөн жер мекеним, кыйналсам күч кубат берем. Биздин мекен бакытка шаңгабай, биздин мекен жаркабай таңгабай. Өзүңдү көп ичинен издеп жүрөм. Адам болуп жаралып, дүйнөгө бир келген конокпуз, кадырлашып калалы бүгүн. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Күзөтчүдөй көз ирмебей күнү түнү. Тириликтин. Күчүгүм, артыңдан барсам бакчага, артылып колуң башкага, жалынып сүйлөп жатыпсың сен, жактырбай аның жасадай. Ай, эжелер, өтө токтоп албай, өтө эжем, бул жактан дагы караңыздарчы, өтө таланттуу бир туугандар экенсиздер. Оюнубузга катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Бизде белек бар. Эң улуусу ким сиздерде? Сиз анда эмесе келиңиз. Ардактуу телекөрүүчүм, мына ушундай кыргыздын оймо чиймеси түшүрүлгөн кийиз групптан капчык тапшырабыз. Бул капчык сизге көптөгөн акчаларды, жакшылыктарды, ийгиликтерди алып келген болсун. Чоң рахмат сиздерге. Музыка телеканалында жаңы теледолбоор, музыкалык фристайл. Анда эмесе бизде жаш коногубуз бар. Саламатсызбы, атыңыз ким? Каныкей. Каныкей, ырдаган жагабы сизге? Ооба. Жакшы, анда эмесе биздин оюнга катышууга даярсызбы? Ооба. Даяр болсоңуз, биз убакытты баштадык. Үч, эки, бир, кеттик. Ща, азыр оюма кирбей атат. Бир. Мисал кылып бересизби? Эки, 2,5. Ай, блин, үч. Тилекке каршы, мына ушундай биздин көрөрмандарыбыз өтө уялчаак экен, бирок оюнубузга катышып бергениңизге чоң рахмат. Музыкалык фристайл, кезектеги менин оюнчум менен отурган учурум. Саламатсызбы, таанышып алалы, атыңыз ким? Ынтымак. Ынтымак мырза, жакшы ырдайсызбы? Жок, жакшы эмес, бирок ырдаган жакшы көрөм. Ырдаган жакшы көрөсүз, а? Жакшы экен. Анда биздин оюнубуздун шарты сизге түшүнүктүү. 1 мүнөт убакыт берилет сизге. Эгерде мен басып башка ыр десем, ал ырдан башка ырды ырдап, 1 мүнөттүн ичинде токтобошуңуз керек. Түшүнүктүүбү? Макул. Анан биз сизге мына ушундай белектерди ыйгарабыз. Анда эмесе биз баштадык, кеттик. Мен сени күттүм, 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 ай. Башка. Жүр, апам жапкан нанды сагынам. Башка. Келчи, жаным, шам жагалы, үйүбүзгө толтура. Башка. Үч, болуңуз, эми жардамдашайын сизге. Гимн бар, гимн Кыргызстандын. Акман гүлү, аска зоолор, талаалар, элибиздин жаны. Болуңуз, болуңуз. Асылым, келчи кайра, мен сени сагындым. Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун өнөгү. Билбейм, сен жок болсоң бул жашоого. Акыркы учкан катымды окуп түшүнгүн, жаным. Сен үчүн жаратып бермекмин бүт ааламдын баарын. Башка. Жаным, жаным, жаным. Жаным дегениңиз магабы дебейм. Ардактуу көрөрмандар, мынакей биздин ар бир катышуучубуз оюнубуздун шартын аябай толугу менен 100 пайызда аткарып жаткан учуру. Бул болсо сизге мына ушундай атайын кийизден жасалган паспортуңузга капчык десек болот. Ишиңизге ийгилик, ар дайым эле мына ушундай активдүү болуп жүрө бериңиз. Чоң рахмат сизге. Сизге рахмат чоң. Бизде кезектеги оюнчуларыбыз бар, таанышып алалы. Атыңыз ким? Аяна. Катя. Таанышканыбызга кубанычтабыз. Оюнубуздун шартын түшүндүрүп бердик, демек биз баштайбыз. Анда кеттик. 위해서라면 슬퍼도 깊이 갈 수가 있어서. Башка. 누군가의 한숨, 그 무거운 숨. Башка. Baby, baby, 그대는 카라멜 마키아토. 여전히 그대 out of my mind, out of my mind. Башка. Just Раз, два. 잘 봐봐, 아직까지 난 너는 뭐라는데. Бир, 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 эки. Hit you with that two, two, two. Уже забыла. Үч, кеттик. 나 어떻게 네 가름만 이제는 Бир, эки, үч. Сиз, тилекке каршы, биздин оюнубуздун шартын аткарган жоксуз, бир мүнөттө токтоп калдыңыз. Ошол себептерден сизге белек ыйгара албайбыз, бирок сизди мына ушундай оюнубузга катышып бергениңиз үчүн чоң рахмат айтабыз. Эми Катя менен ойнойлу. А биз болсо сапарыбызды карытып, кезектеги Катя менен оюнду баштайлы деп турган учурубуз. Анда эмесе, Катя, сизге берилген убакыт башталды. Акман гүлү, аска золот талаалар, элибиздин жаны менин тарабар. Чуитте туру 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 ту. Башка. 툭하면 거짓말 들러 내 맘에 상처를 내놓고. Башка. Forever young 뚜뚜뚜뚜뚜뚜뚜. 우주가 생긴 그날부터 계속 너와 나 생일을 넘어서 계속. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Shake up. 우아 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 우아. I'm in love with the shape of you. Бир. You can call me monster, I'm creeping in your heart, babe. 뒤집고 무락뜨리고 삼켜. Kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up. Kiss and make. 너의 이름은 부르고 너의 손을 잡아도 되는 나. Чоң рахмат. Корейче рахмат деген кандай болот? Камсамида. Мы учимся в Кыргызско-корейском колледже и просто хотели немного познакомить общественность с корейским языком, чтобы Жакшы, Катя, чоң рахмат сизге. Оюнду аябай жогорку деңгээлде аткарып бердиңиз. Бизге болсо гимнди ырдап берди, достор, аябай жакшы экен. Анда эмесе бизден кичинекей белек бар. Биздин программабыздын атынан Катяга мына ушундай кийизден жасалган паспортко сыртына белек бермекчибиз. Чоң рахмат, улантабыз. Көрсө биздин жаштар дагы мына ушундай сейил бакта отуруп эс алып, бул эс алуу мурунку убакта калбаптыр, азыр дагы сейил бакта ушинтип гитара кармап ырдашат экен. Келиңиздер, сурап көрөлү. Вау, саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Саламатсыңарбы. Биздин долбоор жөнүндө айта кетейин: музыкалык фристайл. Бир мүнөт убакыт берилет, мен менен оюн ойнойсуздар. Эгерде бир мүнөттө токтобой ырдап берсеңиздер, бизден белек бар. Ойнойбузбу? Албетте, ойнойлу. Жакшы, анда гитара кармап турган мырзадан баштайлы. Келиңиз. Ардактуу көрөрманым, эфирде музыкалык фристайл долбоору. Биз мына ушул шаарыбыздагы сейил бактардын биринде сейилдеп, жаштар менен биргеликте оюн куруп жаткан учурубуз. Сиз менен таанышып алалы. Атыңыз ким? Атым Алиев Баяман болот, аты жөнүм. Юридический колледжде окуйм. Баяман, айтсаңыз, сизге ырдаган жагатпы? Бул менин хоббим десем болот, аябай жагат. Демек, бүгүнкү сынакта сиз жеңбесеңиз, анда Баяман болбой каласыз да. Уят го деп ойлоп койдум. Жакшы, анда эмесе бир мүнөт убакыт кетти, баштайбыз. На стене твоем подъезде я пишу тебе письмо. Начин хан ханшайымым ау, жүрөгүм менен ушагымдын ээси, шаңырагым мен, ханзадаңмын, бийик көр мени, сен жаратканның сый кылып бергени. Башка. Жапырақтай бұл жүрек ұмыта алмай жас күнін, ұмыта алмай аңсай. Башка. Убегая от судьбы, ты не свои глаза. Кеттик, кеттик. Аба салкын түн ортосу, ай жарык, ай жарык, ай, ай жарык. Башка. Көпкө жүрдүк бар. Ай, шамал, шамал, бузба чачымды, мен сабакка барам, жазып катымды. Балким өзү сезер, мейли сезбесин, аягында каттын жазбайм атымды. Ай, ким билет, ким билет. Чоң рахмат, Баяман мырза. Бир мүнөттө кол чаап коелу, аябай жакшы карманып бердиңиз. Кичине кичине эле баягы унутуп калууга мүмкүнчүлүгүңүз болду, бирок аябай жакшы, гитара дагы жакшы ойнойт экенсиз. Бизден сизге мына ушундай кичинекей программабыздан эстелик белек. Бул кийизден жасалган атайын паспортуңуздун сырты. Сизге сунуштайбыз. Чоң рахмат, ар дайым эле ушинтип ырдап, оюндарга катышып, жыргап жүрө бериңиз. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат сиздерге да, ушундай мага шанс берип, өзүмдү көрсөткөнгө шанс бергениңиздер үчүн чоң рахмат сиздерге. Ооба, жакында биздин музыка телеканалынан көрсөңүз болот. Эң музыкалдуу долбоор «Музыкалык фристайл» өз сапарын улантып жаткан учуру. Бизде кезекте болсо дагы бир мына ушул сейил бактан жолуктурган кызыбыз бар. Саламатсызбы, атыңыз ким? Саламатчылык, Алия атым. Алия, таанышканыбызга кубанычтабыз. Анан бул нерсени кармабай башыңызга кийип туруңуз. Азыркы оюнда буюрса бул сизге ийгиликти алып келсин дейли. Ырдаган жагабы сизге? Албетте, жагат. Ырдаган баарына эле жагат го деп ойлойм. Жакшы көргөн ырчыларыңыз кимдер? Жакшы көргөн Элайы абдан жагат. Ал эми кыргыз эстрада жылдыздарынан болсо, албетте, Нурлан Насип, Мирбек Атабеков. Жакшы, анда эмесе биз болсо оюнду баштайбыз. Убакыт, биз баштадык, кеттик. Дона, Дона, музыка, пой, Дона. Без тебя жизни нет, я не могу Башка? найти. Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь сейчас. Башка? Я детство, помню наше место, по 16. Башка? Бир сезим уялап жүрөгүмдө. Башка? О, арман күн эмнеге менде? Башка? Жалгыз менин жашоомдо сенсиң. Башка? Жигитсиңби, бир сөзүңөн танбагын, танбагын. На стене в твоем подъезде я пишу Башка? тебе письмо. Бир, 1,5. Суранамын, жалынам, сен кетпечи Башка? жанымдан. Башка? Эй, Бир. Ты я, только ты я, ты моя муза, моя боль и моя химия. Держи, держи руку мою, держи, что хочешь, скажи, получишь, держи. А. Ай, мен аябай тез тез кылып, баягы сизге баягы көбүрөөк мүмкүнчүлүк бербейин деп аракет кылдым, бирок аябай көп ыр билет экенсиз. Мунун баарын кайдан үйрөнгөнсүз? Мунун баарын эми телефондон эле, ар дайым эле наушник угуп, музыкаларды угуп жүрүп эле. Бизден сизге куру калтырбайбыз. Студент болсоңуз керек. Студенттик атайын тастыктоочу билетиңиздин тышына мына ушундай кийизден жасалган сонун бир белекти тартуулайбыз. Ар дайым эле жашооңуз ырдай ыргактуу болсун. Чоң, абдан сонун экен. Жаштарыбыздан дагы мына ушул оюн менен биргеликте ойноп көрөлү дедик. Атыңыз ким? Мадина. Мадина, таанышканыбызга кубанычтабыз. Оюнубуздун шартын түшүндүрүп бердик, демек, сиз даярсыз? Ооба. Анда биз баштайбыз, кеттик. Какие? Нет, какие песни? Можно? Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи, смотри в глаза и ничего не говори. Я люблю тебя, с тобой хотела прожить всю жизнь, сейчас я потерял тебя. Башка? Какой? Если ты меня не любишь, то я тоже нет. Башка? Я потрачу на тебя всю самый лучший день. Я потрачу на тебя всю лучшую ночь. Все потрачу. Башка? 5 минут. Нет, нет, подожди. Башка? Бир, эки. И между нами любовь. Ах, тилекке каршы, келиңиз, сиз биздин шартыбызды аткара алган жоксуз. Атыңыз ким? Азиза. Азиза, сиз аябай сонун ырдайт турбайсызбы, бирок сиз биздин шартты аткара алган жоксуз. 1 мүнөттүн ичинде токтобой ырдашыңыз керек эле. Сизге ийгилик каалайбыз, чоң рахмат. А сиздин эң жакшы көргөн ырчыңыз ким? Нурлан Насип. Нурлан Насип. О, Нурлан Насипке салам айтабыз. Анда салам деп коелу Нурланга. Салам дебейсизби? Экрандан берип коебуз. Чоң рахмат, кыздар. «Музыкалык фристайл». Бүгүнкү программабыз максатына жетти, демек, биз жыйынтыктайбыз. Билесиздерби, баардык мекендештерибиз өтө таланттуу экен. Жок дегенде ата эне тууралуу, ата мекен тууралуу, сүйүү тууралуу үч ырды билишет. Мына ушун менен программабызды жыйынтыктайбыз. «Музыкалык фристайл». Кызматыңыздарда Айзада Жамгырчиева болду. Көрүшкөнчө.